Канчама жарыс көрдүм, мынандай керемет жарыс көргөн жокмун. Мынау алдыңғы жарыста биринчи келген тазы осы 2 километрлик жарыста артатынан салынып тур, сонун өзүндө дагы биринчи келди. Соңуна дейин көрүңүздөр. Мына ээси де өтө керемет жакшы баптаган экен. Тазысынын артык салмагы да жок, артык эти де жок, өзү бабына багы сай кеп тур экен. Бул жерде маселе 2 рет жүлдө уткан эмес, тазынын осунчама жакшы бапталып, өз мәресинде керемет жүгүрүү го. Бул адамдын канчама убакыттагы эмгеги акталып жаткан кезде ол жүлдө мейли квартира берсин, мейли тайынча берсин, ол жерде ол маңызды рөл аткармайт. Адамдын кубанышы акча менен эсептелинбейт. Негизи мына жер бетиндеги байлык деп жатабыз, бакыт деп жатабыз. Байлык менен бакыт акча менен өлчөнбөйт. Негизи ол адамдын пейилиндеги, көңүлүндөгү орду менен өлчөнөт. Сенин эмгегиң акталып, нетиже берип жатса, ол кезде саған канчама аузың тилиң жетпейтин сумманы сунса да, сен onu айырбастагың келмейди, өйткөнү ол акча менен сатып алынбайт. Ол канчама кажыр кайратпен, канчама маңдай термен, таңертең эрте туруп, кечте жай жатып, эмгектенүү менен келет. Адамдын өмүрү акча менен багаланбоо керек негизи. Ал осы күндө биздин когам, биздин өмүр осы бакытты, осы байлыкты бизде акча менен бөлүп жатыр. Міне нагыз казактын казынасы, нагыз казактын байлыгы бул биздин тазымыз. Буну чет элге асырып сатып, немесе жеке максатка колданып керек жок. Буну өзүбүздүн улутубузга кызмет иретинде колдануу керекпиз, агайындар. Осундай мыкты бапкерлер көбөйө берсин, казактын жастары үлкөндөрдөн үлгү алсын, агаларыбыз алда жаркырап жайнап жүрө берсин, агайындар. Осундай уюмдаштыруучуларга мыңдан миң алгыс. Бай бакубаттуу болуңуздар. Берип жаткан жүлдөлөрүңүз жүлдөлүү болуп, отбасыларыңызда тек кубаныч болсун. Алга Казакстан. Караңызчы, кандай керемет адем темп тустап, типти соңунда одан да катты басты. Караңыздар, мына тулпар деуге болот. Нагыз кумай экен, нагыз жүйрүк экен.